Туугандар, кыскасы, аэропорттон заказ бербеди. Себеби мен бир эме заказды пропускать этип бердим эле да. Анын да бир себеби бар өзүчө. Мен намаздар каза болуп кетпесин деп эме кылып койдум эле. Кирип эле очередь ке коюп койгон болчумун да, очередь ке киргенде эле сразу эле бере калды заказды. Анан эми аны алып барып дагы жеткирчекте ошончо убакыт өтүп кетет экен. Анан эме кылып койдум эле, пропускать этипчи. Ошону менен бербеди. Азыр пустой эле кетип атабыз шаарга. Эми насип, туугандар, эч кандай нааразы болбойбуз, Кудайга шүгүр, ушунчалыгына шүгүрбүз. Азыр эми эмеге, шаарга кирип, ишти кылабыз. Ассаламу алейкум, туугандар. Таксиге жумушка чыккан атабыз, туугандар. Погода бүгүн мощный, машина ушундай. Кечээ день дагы, ночь дагы иштеген болчук. Бүгүн эми азыр саат түнкү 1-2ге чейин иштеген аракет кылабыз, туугандар. Бизден алыстай туруңуздар. Ассаламу алейкум, туугандар. Ушу деген эле енді такси менен өтүп калдым. Эмне кылыштаган? Кормушка албай турган туугандар, 17 мүнөттө алып келип таштадым. Дагы бир 20 паланча менен берип таштады го. Бонусту жабышым керек, туугандар. Азыр кечке чейин бонусту жаап жабышым керек. Погода мощный, күн чыкты, туугандар. Туугандар, очки такканыма капа болбойсуздар. А очки такканга туура келип калат че то. Бул күн өз кичинде эле уктап чыкканга аябай көз ачтырып атат. Ошого туура түшүнөсүздөр деген ойдомун. Так, че то пробка окшойт. Каяк экен бул? Яндекс да жаман өлүмүш да. Баягы бонус берет го, бонус бергенде акыркы учурлар калып калат го, туугандар. Акыркы учурларчы, акыркы учурларда баягы долгий долгий заказдарды берип таштайт экен да. Бул жаман, ушундай жерлер бар экен. Антсе дагы биз бияка иштегенге келген инсандар Яндекстин акчасын алмай сайын койбойбуз, туугандар. А Яндекстин акчасын алмай сайын койбойбуз, туугандар. Суббота күн, буюрса, бүгүн день чыгып атабыз. Азыр саат түнкү 1-12лерге чейин иштесем алып жетишет, туугандар, чын. Себеби кечинде дагы иштеген болчумун. Кечинде кантип эле жүрө бериптим, бирокчу бир жерде уктап, анан бир жерде туруп, кичине иштемиш болуп, анан кайра уктап, анан ошол кечекти уже эме жабылып калды, култанып калды аккаунтчу. Эс алып 6 саат, анан 6 саат эс алып алып, анан чыктым. Анан ошо заказга жетейин деп калдым, туугандар. Буюрса, алдыда дагы көрөбүз. Дагы бир төртөө. Сураныч, срочно айдачы деди эле. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен картой. Баскан Для бойдон улучшения алып келдим. качества обслуживания поставьте нам оценку в приложении. Мен менен кошо жарып сүйлөп алат могу Алиса дагы. Эми 1:25 менен түштү, туугандар, дагы. Буюрса, разворот ушул жерден алат экенбиз, э. Мындайраак кенен чыкпасам, азыр точно эме кылбай калам да, бурула албай. Ары буруп, бери буруп отурчу. Туугандар, бүгүн че то өзү жол таяк эмес бүгүнчү. Жол курук. Көргөнүңөрдөй эле курук да. Шатактатпай ачып коеюн эле. Жол карасаң, өзү таптаза жол. Эми кырсык кайтырбай келет деген ошо да. Азыр мындан алдыңкы баягы мен. Чын эле ушу сүзүшө берген, мен билбейм, кысасы, айтор, сүзүшө бериптир да, кысасы. Мына жерде турат окшойт, мону апча окшойт, могу бурчта турат мына жердечи. Бир болсо ошо сигарет чегип турат азыр, пока даярданып атат. Азыр точно ошол болгон болсо, сасытат да азырчы, салонду сасытат азыр. Туугандар, 10 мүнөттө алып келдим, 360. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен картой. Для улучшения качества обслуживания поставьте нам оценку в приложении. Бонуска 12 эме калыптыр, туугандар, заказ калыптыр. 12 заказды келтирип беришим керек экен. Туугандар, 27 мүнөттө. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен картой. Канча калыптыр? Для улучшения качества 10та заказ калды дейт го. поставьте нам Бонуска. оценку в приложении. 10тан 12ге чейин кыламбы, туугандар? Кандай болуп калат десеңер, а көрөбүз эми, туугандар. 18 мүнөттө. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен. Жанатан бери без Для коэффициент улучшения берет. качества обслуживания поставьте Нет интернета. Эмне, коэффициент чагылган жерден без коэффициент берип атат, түшүнүксүз болуп атат го, туугандар. Хотя бы монтип бериш керек эле да, ушинтип берсин, базар жок, мейли, алам. Хотя 1.15 менен берсе. Жанатан бери эле без коэффициент берет, без коэффициент берет. Туугандар, 26 мүнөттө келдик. 600 баланча дейт. Заказ будет оплачен картой. Для улучшения Канча калыптыр эмеге? Поставьте нам оценку. 79 дейби, 80 набор эле экен, а дагы канча заказ болуп калат? Дагы сегиз заказбы? Буюрса, сегиз заказ кылышым керек экен. Туугандар, машалла, машалла, коэффициент жок жерден коэффициент менен берет го, туугандар. Ишти кылайлы эми. Туугандар, 9 мүнөттө келип иштеп, 286 рубль дейт. Заказ будет оплачен картой. Для улучшения Бир заказ кылайын дагы, туугандар, тигинин немесин алып барып берейин, аманаттынчы. Ол кечээ 2ден 40 өткөндө мынау телефон калып кеткен экен пассажирдикичи. Бул эми бирөөнүн аманаты да, ошону алып барып берип коюшум керек. Азыр зорго чалып сүйлөштүм, ушу телефонуңар калып кетиптир депчи. Яндекске чалып айтып деп түшүндүрүп, буюрса, бир заказ кылсак, каягына болсо дагы ошонун ары эмесине жеткирип берейин, эгесине жеткирип берейин телефонду. Туугандар, ассалам алейкум. Кыскасы, могул телефон калып кетиптир клиенттикичи, Xiaomi ми эмне, кыскасы. Машалла, 300 метрден берип атат 1.11 мененби. Кыскасы, клиенттин, пассажирдин эмеси, телефону калып кетиптир. Анан мен билбепмин, кечээ түнү саат 2ден 40 өткөндө Космонавтов 37ге бардым эле, ошол жакта бир клиент алып бардым эле, ошону калып кетиптир. Анан азыр клиент менен сүйлөшө албай бияка чалыптыр. Мен кайра чалайын десем, алиги пин коду бар экен, ону ача албайт экенмин. Анан ача албайт экен эле, арка айдап турчу. Анан эме болду, Яндекске чалдым, кыскасы, телефон калып кетиптир депчи. Бирок молодец, ушунча клиенттер таштадым да, ушунча бир канча, беш алты клиент таштап бердим же 10го жакын клиент таштап бердим да, походу 10го жакын клиент таштап бердим. Бирөөсү да тийбептир. Бир кыз айтып калды, телефон калып кетиптир, кимдики депчи. Анан мындай карап туруп эле, анан эртең менен мага бирөө чалды эле өзү, эме, Яндекстен чалып, телефон калып кетиптир, ошону көрбөдүңбү деди эле. Анан Жок, көрбөдүм дедим эле. Десе, көрбөдүм эмес, аркада калып кеткен экен да, мен ошону көрбөй калган экенмин чындыгында. Ошо, туугандар, азыр эми мына заказды берип туруп, аманатын жеткиребиз. Клиентке кирип калдым окшойт. Майли эле, туугандар, 35 мүнөттө келипмин, 946 рубль. Тигинин эмесин алып барып берейин эми, туугандар, аманатынчы, телефонду. Туугандар, аэропортко заказ түштү эле, анда чыгышып атат, багажды ачайын. Туугандар, көрүнүп атабы мына самолет? Азыр ушу учкан атабы, эмне кылган атат? Аэропортко келип алганбыз. Аэропортко келип алып, азыр буюрса, очередь ке туруп, заказ алабыз, иншалла. Аэропорт, аэропорт. Азыр муну айланып барып туруп, анан согот окшойт, учат окшойт. Туугандар, 33 мүнөт алып келдим почти. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен. Машалла, төрт заказ калды буюрса. Поставьте нам оценку. Төрт заказ. Төрт заказ кылсак, бонус чогултабыз, туугандар. Центрди карасаңар, центрде коэффициент жок, а бирок чекелерде вообще горит этип атат. Мейли, шүгүр кылып иштей беребиз. Туугандар, 27 мүнөттө келдим, 602 сом. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен картой. Туугандар, 1:33 менен долгий поездка берип койду. Болуп кеттим эмачи, болуп кеттим го дейм, болуп кеттим. Ана жерден аласа алып кетем да. Айдайбы, айда. Ушул жерге койду го метканы. Эмне экен, карта бекен, наличка бекен? Карта экен, туугандар. Акчасын сразу көрөм го. 1643 дейт. Болуп кеттик го, болуп кеттик. 1643. Азыр ушу мияка экен да. Каяк менен барабыз? Центр менен барсамбы же каяк менен барсам? Центрге эле салат окшойм. Туугандар, 35 мүнөт алып келип таштапмын 48 километрге. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен картой. Для улучшения качества обслуживания поставьте нам оценку в приложении. Эмне, бул 85 көтөрүлүп турат го. Эките заказ кылабыз эми, дагы эмне дейбиз башка? Туугандар, 19 мүнөттө алып келипмин, 414 сом. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен картой. Для улучшения качества обслуживания поставьте нам оценку в приложении. 87 болду окшойт. 87 болбоду. Ладно, вот 87 болду. Так, азыр домой, үй жака коеюнчу. Домой. Домой. Домой береби экен? Че-то чарчап турам, туугандар. Үйгө барып, кичине эс алып алып, анан чыкпасам болбойт. Туугандар, акыркы домойго алып келген 750 сом. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен картой. Пожалуйста, убедитесь, что вы не оставили в автомобиле свои вещи. Для улучшения качества обслуживания.